Саламатсыздарбы, менин атым Бакытбек уулу Рыскелди. Мен «Тынчтык мууну» инициативалык тобунун ыктыярчыларынын координаторумун. Биз 12-13-май күнү Борбордук Азиядагы толеранттуулук менен тынчтыкты көздөгөн транс чек аралык көп тараптуу диалог долбоорунун алкагында Ош мамлекеттик университетиндеги «Достук» улуттар аралык ынтымак жана толеранттуулук борбору жана «Кызыл Ай» коомунун Ош шаарындагы филиалы менен биргеликте 2 күндүк дебаттын жаңы түрү болгон «Тынчтык мууну» деп аталган жаңы форматы боюнча 2 күндүк тренинг өткөргөнбүз. Бул тренингке биздин борбордун ыктыярчылары, «Кызыл Ай» коомунун ыктыярчылары жана Ош шаарындагы активдүү жаштар катышышты. 2 күндүк тренингдин алкагында биз бир гана теорияны өтпөстөн, ошол теорияны, алынган теорияны бышыктоо максатында кичи турнирди дагы өткөргөнбүз. Бул кичи турнирдин жеңүүчүлөрүнө сыйлуу белектер ыйгарылган.